Bağbançılık menen alektenген jeke işker Alayar Bostonov Suzak rayonu aymaktı korukanasına 8 jasalma demaldıruuçu aparatın tapşırdı. Bul işte al el jurtun amançılığı üçün işke aşırganın aldıda dağı kolduğu körsötörün koşumçaladı. Bugün kunda biz Suzak rayonuna 8 kıskıldık konsentratlarda alıp geldik. Kuday bursa da niyetler var. Hazır sülöşüler uçurup atat. Tabi zakaz beri atat. Bolsa da kolun gelişince çardam dayağı dayarız. Bugünkü günde şunday kırdalda biz yokşuğun adamlar, insanlar yerden berbese karapayım kalpka bolboy kalatko degen özü-özün jeke oyuz. Bu da jeke bizim üybülön atman, özünün atman şunday oylar menen kelişip şunday işlerde alıp baratabız. Коронавирус менен күрөшүүдө аталган аппараттын мааниси чоң. Мындай медициналык аппараттын аймактык ооруканада 25 даанасы болгону менен оорулар көбөйүп кеткен шартта жетишсиз болуп жаткан. Илдетке каршы учурда аталган ооруканада 17 дарыгер, 45 медайым иштеп жатат. Аппарат иштетүүдө дарыгерлерди окутуунун кажети жок, дейт башкы дарыгер. Аппараттарды азыркы күндө жетиштүү деп айта албайм, себеби биздин ооруканада 25 аппаратыбыз бар, бирок азыркы илдетке чалыгып өпкө оорусунан келген бейтаптардын саны көп болгонуна байланыштуу бул аппараттар азыркы күндө жетишсиз. Азыркы берилип жаткан жеке ишкерлер тарабынан берилген кислородтук аппараттар аябай керек, муктажбыз. Азыркы күндө берилген аппараттарды кайрадан окутуу кереги жок деп эсептейм. Себеби биздин медайындар дагы, дарыгерлерибиз да мунун баарын иштеткенди билет. Берилген аппараттар райондогу аймактык ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Зарыл шартта муктаждыкты чечип турган жеке ишкерге район акими да ыраазычылыгын билдирди. Биз жеке ишкерлердин баардыгы чыгып эмнеден жардам, эмне кылабыз деп айтканда биз ушул биринчи очередь врачтардын айтканын, кислородный концентраторун айтып атабыз. Мына бүгүн биздин районубузга жеке ишкер Алайяр Бостонов тарабынан 8 кислородный концентратор аппараты келди. Бунун 4-өнү Сузак аймактык больницага беребиз. Ал эми бирөөсүн Октябрьский аймактык больницасында, калган 3-өнү Карадария айылындагы өзү туулуп өскөн айылда биз күндүзгү стационар бөлүм менен ал жерде ушул Сузак ооруканасынын филиалы бар, ошол жерге тапшырабыз. Булардын баардыгы бизде учетто болот. Кудай сактасын, кайсы жерде оору күчөп, кайсы жерде ошол кислородный концентратор аппаратына көз каранды адамдар болгон болсо, любой жерден райондон алдырабыз. Ошондуктан бүгүн ошол тапшыра турган жерлердин баарын жеткирип турабыз. Ошондуктан эли журтубузга, районубуздагы чыгаан ишкерлердин баардыгын ушундай патриот болгонго чакырат элем. Бейтапты өз учурунда бул аппаратка туташтыруу анын өмүрүн сактап калууга көп мүмкүнчүлүк берет. Бир аппараттын баасы 8000 доллардын тегерегинде болгондуктан жергиликтүү бийлик тарабынан эл аралык уюмдарга, демөөрчүлөргө каттар жолдонуп алып берүү жыягы суралып келген. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгенбердиев, 7-канал, Сузак району.